Ассалому алейкум, урматтуу жалпы мекендештер, урматтуу менин подписчиктер. Мен кыскача сиздер менен ой пикир бөлүшөйүн дедим эле. Менин Инстаграм, Ютуб каналдарым, Тикток баракчам. Акыркы жолу ушул аябай СМСтер, билдирүүлөр көп болуп атат, бирок алардын ар бирини ачык окуп чыгыштан убакыт керек. Бирок арасында анча мынча терип окудум, бирок жаман жазгандар да бар, жакшы жазгандар да бар. Кыргызстанды кичине салым кошпосо дагы батасын берип аткан подписчиктер бар да. Беш кол тең эмес дейт го. Мен ошо кыскача эле билдирип коеюн. Мага көп суроо пайда болуп атат да: сен ошо бийлик тараптан иштейсиңби, ошо бийлик тараптан сага акча төлөйбү деген суроолор пайда болуп атат да. Жок, туугандар, андай эмес. Убагында биз Садыр Жапаровду колдогонбуз, колдоп келгенбиз. Ушул Кыргызстанга жакшы президент келсин, Кыргызстанды өнүктүрсүн деп колдоп келгенбиз. Бирок колдоп, ошо ишенимибизди актадык десек да болот. Кудайга шүгүр, азыр иштеп атат, жаман эмес, жакшы. Мурунку немелерден караганда жакшы, алдыга жылыш бар. Анан айта кетчү нерсе, туугандар, жазганда дагы кичине бир аз сөгүнбөй, жакшынакай бир батаңыздарды берип туруп жазсаңыздар болот да. Сөгүнүп, анан мындай, тигиндей деп элечи, неме, уят сөздөр аябай көп да анын астында, аны айтпай эле коеюн бияктан. Сиздерден сураныч ошол да, туугандар. Келгиле, андан көрө Кыргызстанды өнүктүрөбүз десек, баардыгыбыз, жаштар биригип, Кыргызстанга жок дегенде салымыбызды кошуп өнүктүрөбүз. Бизден кийинки мурас балдарыбыздарга жакшы Кыргызстан мекенибизди өткөрүп берели. Ошон үчүн сиздер бар, кыргыз элим бар, 7 миллион кыргыз элим бар. Жакшы колдоо болуп атат. Менин каналдарым, Тикток баракчамда жазып аткандар жакшы, сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Жана ушундай эле биз өзүбүз ошо сиздерге так жана туура маалыматтарды ар дайым ушул баракчабыз менен бөлүшүп турабыз, туугандар. Ошондой эле сиздер дагы бөлүшүп, катталып, лайктан басып берсеңиздер, канча лайк бассаңыздар, ошончо адам көрөт, ошончо жаңылыктар менен бөлүшөт. Сиздердин колдооңуздар менен ошол мен өзүм Чынчыл Кыргызстан каналым ар дайым сиздер менен 24 саат бою бөлүшүп турат. Көрүшкөнчө саламатта калыңыздар, достор.